Туугандар, ассалому алейкум! Тынчсыздарбы, амансыздарбы? Кудай кааласа, мына 23 күн алдын ушул Жигулини тартып чыгарганбыз. Толук маалыматты Медет тууганыбыз айтып берсин. Ассалому алейкум, элдер, туугандар, поддержка берген адамдар, рахмат силерге. Акча топтолду, акчаны макам кармап отурабыз. Ошо больница, врачтар эмне десе, азыр ошону стартта турабыз. Болот, мына почка чыкса эле коебуз деп атышат. Рахмат, туугандар, акча топтолду, бар жок реально өзүмө келди. Апама карматтым, макам кучактап отурабыз. Туугандар, силердин ушу ниетиңер менен жүрөбүз, кудайга шүгүр ошо. Алла ыраазы болсун, туугандар, которгуңуздар үчүн. Биримдигибизди көрүп аябай чындап сүйүндүм. Машина мына турат, туугандар, өзү минет, кудай кааласа, апасын ары бери ташып, иншалла. Ишиңе ийгилик, тууганым. Рахмат сага. Элдер отчет берип кой дегенде, мына отчетторду беребиз биз, кудай кааласа. Жанагы эже боюнча, ал эжени эми 2 күндүн биринде эле сүрөтүн чыгарып чыгарган деле туура эмес экен да. Ал эже кеткен, иншалла, Кыргызстанга кеткен. Токтогулдан болот экен. Эжени айылдаштары, наркы беркилери полный Кыргызстанга жөнөтүп ийишти, аяктан туугандары тосуп алды. Туугандар, аманда туруңуздар, тынччылыкта, биримдикте ушундай жүрө берелик. Анан биздин демөөрчү Бает таксыр, кири чыкты маселелер болгон болсо, кайрылсаңыздар болот, 24 саат бою кызматта. Границага өздөрү до конца айдашып, до конца өздөрү келишет. Черныйдан текшерип бериши, базадан текшерип бериши. Эгер базада болсо, 300 рубль берип коесуздар, болбосо барып келесиздер. Ишеничтүү айдоочулар. Туугандар, аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча могу өйдөдөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Ийгилик, Алла тууганым. ыраазы болсун. Элдер, рахмат. Рахмат баарыңыздарга, туугандар. Анан дагы могу Азат тууганыбызга, кудай кааласа, 70% акчасы чогулду, иншалла. Бишкектен докторлорду сүйлөшүп койдук, протездерди баардыгын сүйлөшүп койдук. Иншалла, могу бир жуманын ичинде бул тууганыбызды Бишкекке жөнөтөбүз, иншалла. Биякта күтүп атат адамдар, уже баардыгы дайындалды. 30% акча калды, туугандар. Могу Сбербанк карталарын коюп койдук. Эмне деп чыгат, тууган? Орозалиев Азамат деп чыгат. Акча которгондорго Алла ыраазы болсун, иншалла, эки дүйнө бактылуулукту берсин, иншалла. Менден кайтпаса, ушу Кудайымдан кайтсын. Рахмат баарыңарга, кыргыз элим, ушунчалык колдоп. Рахмат, туугандар, Алла ыраазы болсун. Аз калды, туугандар, аз калды. Иншалла, биримдигибизди дагы көргөзүп туралык, туугандар. Ушул тууганыбыздын жүгүрүп кетишине, ата энесине кызмат кылышына бир аз болсо дагы салымыбызды кошуп калалы, туугандар. Алла ыраазы болсун, биримдикте боло берелик, туугандар. Рахмат, туугандар. Которуп, кичине жардам берип коелук, иншалла. Аз эле калды, 30% эле калды.